Өлкөнүн билим тармагындагы көзгө көрүнөр кемчиликтерин аяга Али да болсо суюлбай келет. Акбешимал өкмөтүндөгү окуучулардын азыркы билим уясы эски имараттардын катарын толуктайт. Билим алуучулар жакшы шартта окуусу үчүн жаңы мектепти түптөөгө 2020 жылы республикалык бюджеттен 49 миллион сом акча бөлүнүп, иштер башталган. Учурда 97% бүткөрүлүп турат. Бүгүнкү күндө кудай бирсе 97-98% аяктап калды. Мебелдери толук бүткөрүлгөн, анчамча бир айлык жумуш калды. Кудай бирсе жаңы мектебибиз бир айдын ичинде ишке берилип калса, толуккандуу жумуш жүрөт деп толук ишенебиз. Ишке толук берүү планы февраль-март айларына мерчемделүүдө, бирок ал үчүн каражат жетишсиз. Мына келерки жумадан бир экинчи, үчүнчү күндө акча каражаты бөлүнөт деп атат. Кудай бирсе биз аны көзөмөлдөп подрядчик менен, УКС менен, Гострой менен иштеп атабыз. Акча каражат бөлүнүп калса, мына бүгүн өзүңүздөр көрүп болдуңуздар, ушул март айынын этегине барып ачылат мектеп. Оңолбаев орто мектебинде 350 окуучу билим алат. Ал эми жаңы имарат 150 балага ылайыкталган. Белгилей кетсек, салынып жаткан билим борбору заманбап шартка туура келип, спорттук бөлүм жана маданий иш-чара өткөрүүчү залы дагы бар. Улзат Байырбекова, Келибек Улан Беков, СТВ.